Сооротуучу Кудай. 16-июнь. Эгерде асмандагы атаң Кудай Теңириңдин сүйүүсүн түшүнгүң келсе, мен алардын мыйзамсыздыктарын кечирем, ошондон кийин алардын кылган күнөөлөрүн эстебейм деген аянына кулак сал. Демек, өкүнүп тобо кыла турган болсок, Кудай Теңир оор күнөөлөрүбүздү да кечирет. Ошону менен бирге жараткан эгебиз кичинекей деген жакшы иштерибизди жана аны сүйгөн үчүн жасаган курмандыктарыбызды эч качан унутпайт. Мындай сүйүүнү ким толук түшүнө алат? Кудайдын ушундай мамилеси адамга эр жүрөктүүлүк берип, жашообуздун эң кыйын мезгилдеринде да эч күмөн санабастан Теңирдин сүйүүсүнө таянууга жөндөмдүү кылат.